Эми каттайбыз. Мынакей, урматтуу президент, мен сизден Калиева өтүнөрүм. кабыл албай койду. Азыр менин болсо ишим Бишкек шаардык сотто каралып атат. Акыйкаттуу чечим чыгарып бергиле деп, ошо детдомдогу, Беловодскийде детдомдо жаткан кызыма учурашып алып келдим. Ушу жөө жүрүш менен, кызым менен ачка ток болуп, шымына сийгенчекти жетелеп отуруп келдим. Жөө жүрүп келдик Жалал Абад областына. 5 жаштагы кыз менен. Калиева прием кылбай койду. Өткөндө жана тиги Шамил Бугубаев, Шамил өлтүртүп кетем деген аял менмин. Мага акыйкаттуу чечим чыгарып Мону Алмаз ГОВДдан неме кылып, премьер Акыйкаттуу чечим. аппарата президента Акыйкаттуу неме чечим- кылды. Бул баланы эми отказ кылып койду азыр Калиева. Акыйкаттуу тергөө жасап бериңиздерди өтүнөмүн ошондо. Калиева прием кылбай атат да. Калиева прием кылбай атат. А? Бирок менин ишим азыр Бишкек шаардык сотто турат. Барып Ооба. контролго койсокпу деп атайын. Бизде ошо президенттик аппараттан Алмаз деген бала жогорку сотко кабыл алдырам деп алып келген, бирок эч Прием кандай кылбай койду. Прием Калиева кылган жок. отказ кылып койду. Анан мен сиздерден өтүнөрүм. Азыр Ак үйгө барып турабыз, бизди атса атып салсын. Барчынбек. Өчүрөм, болду, эми кетип калат. Барчынбегиң анан айтасың.